Чындыгында эле Алатоо аянтында мырыктар көбөйүп баратабы? Чынын айтканда Алатоо аянтында мырыктар азыр азайып калды да. Мына кечкисин карасаң чач таштандылар өзүнө түшүп дегенде эки парочкалар бири бири менен жүрүшүп дегенде баягы шатайт эткен мырыктар жок турабы? Че токна тужурал деп. Эй, братан, братан, токтоюн кичине чындыкты айтып койлу элге делемди. Элге чындыкты айтып берейин де, эй мырыктар толук тура. Эркек айланаң баарын карасаң мырк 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 мырк, братан. Кийген эмне, братан? Кийген көрдүң, кызыл куртка кийип алат мында өзүнчө эле пушка мында тарып эдам депчи. Анан ким мындай барсетке ийип алат өзүнчө эле. Пушка мында деп сезетти эми мыркта болбосочу. Анан кызыл кепка бастырып алат. Эй, кызыл кепканын астында болбосо прическасы муйжалап кеткен, братан. Эй, келсеңби? Моу прическаң бузулуп калыпчы кичине. Эрмек Ташиев, эмне жаңылык?